Арпаны жара чайнаган, асыл көзү жайнаган дегендей го. Бул көз кантет, эй, жанып турат го көзү. Жакшы экен. Жандуу да жан. Ооба, эми баарын айтабыз. Жылкы баласы, Камбар ата тукуму. Эң оболу мактоого Алла татыктуу. Ачыда эки ат тартып атам. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөрү. Сиздер көрүп турган ушул аттар наркын Сыйманын көк аттын баласы дейт. Бул жанакы Карамартта айтылып жүрчү Темирбектин сары атынын баласы экен. Мен бул кайсы? Баягы легендарный Темирбек Тимур деген укамдын Сары аты. Сары атынын баласы. Жаңасы ошол садака кылды элем ага жабагысында. Ушуну багып, жаш чоңойтуп атам. Бою 1,70 бар. Бирок чоң экен, бойлуу чоң ат экен. Көк жал 1,60 алты ал көк жал. Көк жалдан анча чоң бул, 1,70. Бул дагы быйыл үйүрдө жүрдү. Быйыл буюрса, жазда бир эки үч кулун алам деген ниет кылып турам мындан. Тыйманын атын баласынын маалыматын сиздерге алып бере берсем. Самат, ассаламу алейкум, иним. Ден соолугуң жакшыбы? Аттарды карап атасыңбы? Кел, эми тааныштыралы аттарды. Бул ошо өзүмдүн акам келе, Паратали деген Ыймандын атынын баласы деп кайын журтунан алган. Ыймандын аты ошо Каракөлдөн чыккан да. Бул зат. Мунун жашы жазга 3 асы. Муну күздө кичине чаптырды, анан чаптырбай койду. Мунун жылоолору жакшы экен. Топко бара берет дейт. Мен эле жакын эле алдым. Курч экен. Мунун базар баасын эле коем бирок. Канча? 170. 170 000. Ками ямы. Айгырда жүргөн бекен? Бир жыл жүргөн. Бир жыл. Атасы жөнүндө кыскача айтып өтсөң да болот. Атасы азыр Ыймандагы боз атта жакшы жарап атат. Анын чоң аталары бизде эле, менин атам казармандан алып келди эле да. Чекир деген ат эле ошолордон эле. Демек, муну урук алса дагы, өзүн чапса да болобу? Өзүн чапса ham болот, урук алса ham. Жакшы. Жакшы экен. Мынакей, буту кол ден соолугу жакшыбы? Таза. Мен анда жакындан тартып өтөйүн. Баасын уктук. Мынакей, оозун ачып атат, азууларын көрсөңүздөр болот. Корону кыйын короо экен. Бирок жоон ат экен. Моюндарын карачы. Бою ham ушу 1,60ка жакындайбы деп атам да, калта кичинерээк көрүнө берет экен, бирок эки. 55 бар дейсиңби жөн эле, 55тин үстү дейсиңби? Жакшы экен. Тумшак экен. Омуроосу мына. Таза кыргыз жылкылар, эми ата теги чуркап жүргөн аттар, айтып атат, тууга атасыздар. Арткы туяктары каршыты бели. Жогору бастырчы, иним, алыс кетпейсиң, э? Кичине күн бүркөө болуп атат бирок. Мына жер асфальт тайгак экен, ары бери эме кылса тайып кетеби? Бияка айдачы жогору, а? Тездиги деле тез окшойт, а, Самат? Жаман тез, а. Жалгыз атка кыйын барат экен. Мен го чабып көрбөдүм, бирок жалгыз атка салып көрдүм да. Кыйын барат экен. Жакшы экен. Үстү толобу? Толо, көчтөр ham жайында. Далындагы? Могу жер, э? Чыгып турат экен бул жага. Мен бир жума болду алганыма, кичине курсагын тартып коюм, жаман семиз эле. Суутуп коюм. Быйыл анда чабылбай эле туруптур да бул да? Күздө кушу кичине чабыптыр, бир эки чулак чабыптыр, андан бери чабылбаптыр. Жакшы экен. Мына баасын да уктук. Туяктарын тартайын десем, кара экен, бирок туяктары кара тик калың экен. Мага көрүнүп турат. Сиздерге кандай көрүнүп атат? Билбей калдым. Мына ушул ат болду биринчиси. Экинчиси ошол баягы айтылып жүрчү Темирбектин сары атынын баласы деп атасың, а, экинчини? Сары аттын баласы. Анда экинчи атты тааныштыра берели, иним. Сары ат бирок бойлуу ат экен, чоң ат экен. Буну тааныштыра берели, анан дагы ары бери бастырып көрсөтөбүз. Буну Саид Ажынын аты өзү. Саид атайын да Темирбек акадан мен алгам. Мен Саид Ажыга саткам да. Жанагы Темирбек аканын сары атынын прямой баласы бул. Прямой баласы, а? Бул ошо калта тайында кутун ортуп алып, ошо боюнча чабылбай турат да. Ат. Үч жыл үйдө өлдү. Азыр саткан. Аттын бутун ортуп алгансыңбы? Тайын ортуп алып, анан Темир ака мага саткан да муну. Ошо боюнча чабылбайт. Быйылкынын эсебинен эки эле улак барыптыр. Барып калган, а мына жерге майдараак улак. Ал бу тазы кантип калган? Азыр таза эми үйдө жүрөт 3 жылдан бери. Кулундары хам жакшы түшүп атат. Бирок чоң экен. Бою канча, Самат? 65тин үстүбү дейм да, мен го тартып көрбөдүм. Бирок чоң. Чоң ат экен, бойлуу ат экен. Кандай? Баргандары кандай? Бара берет. Муну көп эле адам чапкан адам болуп атат да. Ажыныкында эле байланып турду. Бирок бара берет Салтан. Бара берет, а. Азыр деле билинет бул. Баш. Мурун көрүнөт экен да, муздаган аба жыта турган экен да топтун ичинде. Алдын ушунча көтөрүп туруп урат экен. Жакшы экен. Мунун жашын кандай дедик? Жазга 4 болот. Жазга 4 асы. Айгырда жүргөн. Айгырда 3 жыл жүрдү. 3 жыл. Айгыры жакшы экен анда. Жакшы, гарантия. Жакшы экен. Бунун баасын канча деп атасың? Баасы 350. 350. Буту колу азыр жакшыбы? Таза. Бар жабы. Ооба. Жеп ичкен, ден соолук. Мына. Эми ошо калтатайын ооруткан да. Ошол боюнча эле чабылбай турат бирок. Эми барган эле адам болуп атат. Бирок чапса боло берет. Чапса болот. Могу басканда буттарын байкасаңар болот, ошо айтып атат да, тай кезинде. Бутун оорутуп, анан Темирбек аке саткан мага дейт. Ушу өзү алган экен башында. Самат кийин кайра бирөөгө саткан ажыга дейт. Ошондон бери айгырда деп атат. Мен дагы кайталап өтөйүн, угулбай калбасын кокус. Бирок өтө сындуу ат экен. Англичан го бунун эмеси. Көрүнүшү, а? Эле да. Жакшы экен. Мен жакындан тартып өтөйүн. Баасы 350, кеми бар дедің, а? Көкүрөк, мойну, омуроосу, алдыңкы туяктары, арткы мына туяктары. Кабырга каршы бели. Эми чатканан тарталы, жогору айдачы. Болду, кайта беребиз. Мына ушул ат экен, экинчи ат. Чалып айланышып бересиздер. Айгыр коем дегендер болсо, мына айгыр сезонунда жакындап атат. Мунун атасы Сараттагы ушу тегерек бар эле билсе керек. Темирбектин Сараты деп өткөндө жанакы Ак-Тобоктон тарткан аттарды да сөз болду. Анан жанагы Кушбаков Касымова дагы айтып өттү, жанадан чакасы мал өспүрүмүн айтканда. Мен болгон маалыматты Саматтан алып бердим. Эми калганын ушул жигитке чаласыңар. Маалыматты да толук алып, жанынан көрүп байланыша бересиздер. Жаман аял барысынай кыздан чыгат турбайбы да, кыздан чыгат турбайбы.